экономика инвестициясы өнүк бөйт жана жандамбайт жана алдыга жылбайт. Андай модель жок. Эң ири деген Кытайда дагы күчтүү мамлекеттерде, Россияда дагы багы жаратылыш ресурстары бай дегеним да. Европаны айтпай эле коёюн. Америка, Канада бардык мамлекеттер ушу инвестицияга муктаж. Бардык мамлекеттер инвестиция үчүн конкуренция жүргүзөт. Биз дагы ушу ар бир жаран, ар бир кыргыз инвестициянын кандай маанилүү экенин түшүнүшүбүз керек. Инвесторлорго мамилени аяр кылышыбыз керек экенин ар бирибиз аң сезибизде, жүрөгүбүздө түшүнүшүбүз керек. Биз инвесторлорго эгерде таш ыргытып, аларды коркутуп, үркүтүп кубаласак, балким бир айылдын көйгөйү чечилет. Балким бир көчөнүн көйгөйү чечилет, ал инвестор кетип калат. Бирок жалпы улутка, жалпы экономикага анын чоң эбегейси, чоң зыяны тиет. Ошондуктан биз инвесторлорго ар бир жаран, мамлекеттик органдар жана мамлекеттик саясат бардык тикебизден тик туруп, инвесторлорго дүйнөдөгү жакшы мындай стандарт деп коет, дүйнөлүк стандарттар менен мамилени жасашыбыз керек.